31 январда жердин жашоочулары айды 3 астрономиялык куулушта көрө алышат. Ай орбитасынын жерге эң жакын чекитине жеткендиктен ай кишинин көзүнө 14% чоңураак болуп көрүнөт. Астрономдор аны супер ай дешет. Айдын адаттан тыш чоң, кызыл жана көк көрүнүшү чанда гана кездешүү куулуш катары саналат. Бирок баары тең бир күндө боло турганы таң каларлык. Ай толук тутулганда жер планетасы, күн жана ай бир катарга тизилип калышат. Ошондо ай жердин көлөкөсүндө калат. 31 январда ай жердин көлөкөсүндө дээрлик 2 сааттай болот. Жердин көлөкөсүнөн чыгып жатканда ай кызыл түстө көрүнөт. Бул куулушту болжол менен Кыргыз өлкөсүнүн убактысы боюнча 17:30 21:11 чейин көрүүгө мүмкүн. Акыркы жолу мындай өзгөчө куулуш 152 жыл мурда болгон. Өзгөчө куулушту NASA түз эфир аркылуу да көрсөтөт.